Кыз сайкал Кабылова. Аял болгум келет, эркек болгондон тажадым. Белгилүү ырчы кыз сайкал Кабылова өзүнүн жеке инстаграм баракчасынан аял заты тууралуу кызыктуу пост менен бөлүштү. Аял деле эркек болгондон тажайт экен. Бүгүн курбуларым менен сүйлөшүп отуруп калдык. Алар айтат, мага мындай гүл берди. Киного барам эртең. Шоколад алып келди деп. Мен айтайын десем айтканга сөз жок экен. Меники болсо иштеп атам, үйдү бүтүрөйүн деп калдым. Мык жетпей жатат. Клипти бүтүрүш керек, жаңыр жазыш керек, кызыма кийим алыш керек, бала бакчаны төлөш керек деген сөздөр экен. Анан ойлонуп отуруп, мен да аял заты болгум келип кетти деп жазды кыз сайкал Кабылова. Булак аргумент KG. Карантин жылдыздардын жашоосун кандай өзгөрттү? Назира Айтбекова жашоомо өзгөртүү киргиздим десе, Данияр Эрматов айылга көнүп калганын айтат. Коронавирус эпидемиясынан улам март айынан тартып Кыргыз өлкөсүндө өзгөчө кырдаал режими, айрым аймактарга өзгөчө абал режими киргизилген. Май айынан чектөөлөр акырын алынып, 25 май күнү эл кадимки жашоого кайтууда. Ошого байланыштуу Супер KG порталы шоу чөйрөсүнүн өкүлдөрүнө 2 айлык карантиндин жашоосуна тийгизген таасири тууралуу суал салды. Назира Айтбекова, алпароочу, карантинде жеке жашоомо өзгөртүү киргиздим. Карантин мага жакты. Өзүм менен өзүм калганга, жан дүйнөм менен сүйлөшкөнгө, эсептешкенге аябай керек болчу экен. Мен карантин маалында жан дүйнөм менен алек болдум. Жан дүйнөмдү иликтедим. Эмне кылдым? Келечекте эмне кылам? Баарын ойлондум. Жашоого болгон айрым көз караштарды өзгөрттүм. Жеке жашоомдо да ар кандай өзгөрүүлөрдү киргиздим. 2 айлык карантинди мен жан дүйнөмдү дарылоо карантини десем да болот. Былтыртан бери ден соолугум жакшы болбой ооруп жүргөм. Жаңы эле боорумду айыктырсам, өпкөм кармап, аны айыктырсам, астмам кармап, кыйналып жаткам. Ден соолук деле жөнү жок оорубайт экен. Жан соолукта көйгөй болгондо, ден соолукта да көйгөй болот экен. Ден соолукту бекемдөө үчүн жан соолук менен алек болдум. Психологиялык онлайн тренингтерге атайын акча бөлүп катыштым. Ар кандай аудио китептерди уктум. Өзүмдүн үстүмдөн иштедим. Ошондой эле баламды жакындан таанууга, аны менен жакындоого шарт болду. Мен аны кичинекей баладай көрбөй, чоң баладай карап, өзүмдүн философиялык ойлорум менен чоңдордун жашоосуна эрте аралаштырып алдым окшойт. Жалпысынан айтканда, мен үчүн карантиндин пайдалуу жактары көп болду. Данияр Эрматов, ырчы, айылга үйрөнүп калып, шаарга кетким келбей жатат. 2 айлык карантинди мен айылда өткөрдүм. Негизи мен үйлөнгөндөн кийин ата-энеме кызмат кылып, үйдө болом деп пландап жаткам. Өлкөдөгү абалга байланыштуу карантин жарыяланып, планым 2 эсе бекемделди. Мен 15 жылдан бери Бишкекте жүрүп, айылга келгенде көп турчу эмесмин. Карантиндин шылтоосу менен үйдө ата-энемдин кашында көбүрөөк отурдум. Айылдагы жумуштарды кылдым. Айылда турмуш мурункудай эле кыйын экен. Көптөн бери мындай жашоодон алыстап, унутуп калган экем. Албетте киргизилген чектөөлөр аябай сезилди. Бирок башка түшкөндөн кийин баш ийбегенге арга жок экен. Азыр айылга үйрөнүп калып, эми шаарга кетким келбей жатат. Айпери Кубик кызы, ырчы, көчөгө чыккым келбей калыптыр. Мен жер үйдө тургандыктан карантин көп билинген жок. Мурун той же башка иштер менен сыртта көп жүрүп, үйдө аз болсом карантинде үй кожойкеси болуп түрлөп тамак жасадым. Балдарым менен ойнодум. Убактымдын көп бөлүгүн жакындарыма арнадым. Карантин мага пайдалуу болду. Бир гана жаман жагы, үйдө отуруп көнүп калган экем, көчөгө чыккым келбей жатат. Жолдошум элдин аялдары күйөөлөрүн көчөгө чыгара албай кыйналса, сен чыкпайм дейсиң да, деп мени көчөгө араң чыгарып жатат. Актан Рыскелдиев, актер, 2 айдын ичинде уулдарым мага жакын боло түштү. Карантин маалында мен өзүм үчүн көп нерсени алдым. Алгач 4-5 күн уйкунун акесин тааныткандан кийин жата берсең, күн ушинтип өтө берет экен. Андан көрө турайын деп аракетимди баштадым. Мурун деле балдарыма атайын убакыт бөлчүмүн, бирок карантинде болгон убактымдын баарын балдарыма бөлдүм.
чогуу сүрөт тартканды үйрөндүк. Көп нерсени тааныдык дегендей. 2 айдын ичинде 2 балам, өзгөчө улуусу Мага аябай жакын боло түштү. Бүгүн жумушка чыгаарда да атам мени уктатмайынча уктабайм деди. Мурун эмне болсоң ошол бол деп апасына калтырып кетип калчумун. Азыр көңүлүн кыя албай, уктатып, анан жумушка чыктым. 2 ай бою үйдөн чыкпай, үй бүлөм менен болсом да келинчегим бизге көп көңүл бөлгөн жоксуң дейт. Роза Шакирова, Ырчы. 2 ай таласта кайын журтумда уста бактым. Биз үй бүлөбүз менен 2 ай бою таласта болуп, жаңы эле келдик. Айылдагы үйгө дарбаза койдурганбыз. Ошого күндө устага тамак жасап, үй оокаттары менен болуп 2 ай карантин өтүп кеткенин билбей калдым. Үйгө коноп келсе, ал кандай жерден келди билбейсиң да. Ар ким келип кеткенден кийин колду антисептикалык каражат менен тазалай берип, колдорум кесилип кетти. Эгер Бишкекте батирде калсам, чындап боолугуп кыйналмак экем. Гүлназ Чыныбек кызы, Ырчы. Ар бир күндү барктаганга үйрөндүк. Карантин буга чейинки жасаган иш аракеттерибизди эмнеге жетиштик, эмнеге жетишпей калдык, баарына сырттан көз салып, саресеп салууга чоң шарт түзүп берди. Мурун күнүмдүк жашоо менен алып урушуп, ары чуркап, бери чуркап, көп нерсеге маани берчү эмес экенбиз. Мен 2 ай бою айылда болдум. Мурун үйгө бир тийип эле той концерт деп кетип калчумун. Ойлоп көрсөм 11-классты бүтүп кеткенден бери мынчалык көп убакыт өткөргөн эмес экем. Үйдө жүрүп оокат ашка каралашып, мурунку балалык кезге кайткандай болдум. Мен жаңы карантинди киргизгенде аябай жаман болдум. Түш көргөндөй, ойгонуп кетсек, мурунку жашоого кайтып калчудай күтө бердим. Чынында эле ушинтип чектелип калдыкпы? Тойлор мурункудай болбой калдыбы? Салондор иштебейби? Эми деп көпкө кабыл ала албай жүрдүм. Чет өлкөгө чыгуу бул жакта турсун. Өз мекенибизде туруп, саат мынчадан кийин көчөгө чыкпайсың деп чектегендин өзү жаман экен. Кудай деле мындай нерсени жөн бербесе керек. Ойлонгула, жашоонун кадырын билгиле деди окшойт. Той ашта, концерттерде чапкылап ырдап жүргөн күндөрдүн баркына жеттик. Ал кезде блокнотту карап коюп, бул жака барам, тиги жака барам деп кадимки күн катары кабыл алчу элек. Көрсө кадимкидей кабыл алынган күндөрүбүз эң баалуу тура. Булак Супер KYRGYZ сайты. Отуз 7 жыл бирге түтүн булаткан Эркек менен Натальянын махабат баяны. Чүй облусунун Панфилов районуна караштуу Панфилов айылынын тургуну Эркек Карасартов Россияга окууга барып, орус элинин кызына баш кошуп, аны мекенине алып келген. Эркек менен Наталья Карасартовалардын баш кошуп, бирге түтүн булатып келе жатканына быйыл 37 жылдын жүзү болду. Эки улуттун ынтымагын чыңдаган бактылуу үй бүлө менен аймактык кабарчы таанышты. Наталья Иванованын айтымында, ал жолдошу менен таанышканга чейин Кыргыз деген улут, Кыргызстан деген өлкө бар экенин билген эмес. Өзү 1966 жылы Москва облусунун Егорьевск шаарында төрөлгөн. Апасы тигүүчү, фабрикада токуучу, атасы автобус айдоочу болуп эмгектенишкен. 1-класстан 8-класска чейин Егорьевск шаарындагы мектепте окуп, андан соң Коломенский атындагы айыл чарба техникумуна тапшырдым. Мына ошол жерден мен өз сүйүүмдү таптым. Жолдошум Эркек менен тааныштым. Ал 1963 жылы Панфилов районундагы Панфилов айылында төрөлгөн. Анын атасы улуу ата мекендик согуштун катышуучусу. Кийин совхоз-колхоздо эмгектенген экен. Апасы болсо үй кожойкеси болгон. Эркек Панфилов айылында 10-класста аяктап, дал ушул мен окуган техникумга тапшырганы келген экен. Биз дос болуп жүрүп, 1983 жылы 7-октябрда баш коштук. Ошондон 1 ай өтүп, тактап айтканда ноябрь айында Эркек советтик куралдуу күчтөрдүн катарына чакырылды. Ал аскерде Забайкаледе 2 жыл жүрдү. 1984 жылы улуу кызыбыз төрөлдү. Атын Татьяна деп койдук. 1987 жылы экинчи кызым Марина төрөлдү. Ошол эле 1987 жылы Кыргызстанга биротоло көчүп келдик. 1992 жылы Алина кызыбыз төрөлдү. 1996 жылы Иманбек аттуу балабыз төрөлдү деди ал. Жубайлар Россиядан свадьба, ал эми Кыргызстандан той өткөрүшкөн. Биз Россияда ата-энемдин үйүндө жашадык. Ал жактан баш кошуп, жарандык абалдын актыларын каттоого тургандан кийин свадьба өткөргөнбүз. Ал эми Кыргызстанга келгенде той өткөрдүк. Мен жолдошум менен таанышканга чейин Кыргыз деген улут, Кыргызстан деген өлкө бар экенин билчү эмесмин. Ошентип мен билбей жүргөн улуттун мыкты жигитине турмушка чыгып, чогуу түтүн булатып жашап келе жатканыбызга быйыл 37 жыл болду деди ал. Булак турмуш KYRGYZ.